3000 гектар кайракы жердин жарымынан көбүнө бул жылы ак татырлык дыйкандар арпа айдоону чечишкен. 30дан ашуун техниканын жардамында 1000 гектар аянтка дан эгиндерин сээп бүтүштү. Бул жылы кар жылдагыдан аз жаагандыктан, жазгы талаа жумуштары да эрте башталып, дыйкандар кызуу аракет көрүшүүдө. Район боюнча 4692 гектар кайракы жерлерибиз бар. Анын 3000ден ашыгыраак жер ушул Рабат өрөөнүндө болуп атат. Мына өзүңүздөр азыр көрүп, күбө болуп тургандай, бүгүнкү күндө Рабат айылында 30дан ашык техника иштеп атат жер айдоодо. Бүгүнкү күндө 1000 гектардан ашык жер айдалып, 560 гектарга жакын жазгы кыркан дан эгиндер, анын ичинен арпа. Мына жогорку деңгээлде жазгы талаа иштерин уюшканды өткөрүп атабыз. Абдуманап Кулубеков да 12 гектар жер аянтына арпа себүүдө. Анткени башка дан эгиндерине салыштырмалуу түйшүгү жеңил экенин айтат. 1 гектар аянтка 200 килограммга чейин арпа үрөнүн сээп, аба ырайы жаанчыл болсо, гектарына 10 центнерден 15 центнерге түшүм алууну көздөйт. Бирок күйүүчү майдын кымбаттыгы дыйканды түйшүккө салууда. Май азыркы данный моментте, ушул моментте 47 сом. Бизге оор, албетте. Бирок мындай айыл өкмөт деген бар. Анан мисалга бизден губернатор, бизден келип кабарлаган адам жок, ачыгын айтайын. Чындыкты сүйлөш керек. Бизден келип туруп, эмнеге арзан, эмнеге кымбат деген сураган адам жок. Айыл башчыбыз иштебейт, ачыгы. Мамлекет тараптан дыйкандарга жардам көрсөтүү үчүн ирилештирилген кооперативдерди түзүү зарылдыгы айтылып келет. Бул боюнча уюштурулган тегерек столдо айыл чарба жана мелиорация министри Нурбек Мурашев чакан дыйкан чарбаларына техникалык жана каржы жагынан жардам көрсөтүү чектелгенин билдирди. Андыктан дыйкандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кооперативдерди уюштуруу зарылдыгын белгилейт. Техника, товар, каржы ресурстары чектелген бүгүнкү күндө. Ушул көйгөйлөрдү чечүү негизинде дыйкандарга экономикалык жактан пайдалуулугун жана мындай кадамдын керектүүлүгүн түшүндүрүү жолу менен өз ыктыярдын негизинде кооперативдердин түзүү зарыл деп эсептейм. Ирилешкен айыл чарба кооперативдерин түзүү менен бирге дыйкандар ашыкча чыгымдардан арыларын адистер да белгилешет. Аны менен катар эле жердин асылдуулугу жогорулап, которуштуруп айдоого да мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошол эле учурда дыйкандардын күйүүчү майга болгон чыгашалары да азаят. Мамлекеттин талабы да ушундай болуп атат, ирилештирген кооперативдерди уюштуруу боюнча. Но элибиз жакшы, буга жакшы маани беришпей атат, но бирок ушундай болуш керек да. Себеби агрардык реформада жерди бирге бир кошулуу, ирилештирген кооперативдерди уюштуруу, дыйкан чарбаларды уюштуруу, анан бир багытта которулуштуруп айдоо деген турат. Которулуштуруп айдоодо мына азыр бизге үлүшкө берилген жерлер эч бир жерде колдонулбай атат. Учурда дыйкандарды күйүүчү майлар менен камсыз кылуу үчүн айыл чарба министрлиги Газпром ишканасы менен келишим түзгөн. Ага ылайык, дыйкандар 2 тоннадан ашык күйүүчү майды базардагы баадан 40 тыйынга арзан сатып алса болот. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.